Привет, принцесса Диана. Кайдагы принцесса? Билгем да ушуну ичип алган. Мам, Адилет, пожалуйста, урушпагылачы. Ладно, тойдум мен. Таман артап толсун. Эй, бала! Сенин тилиң жаман узарып кетти, уктуң ба? Жака, турасы койчу бирөө келди окшойт. Ай, белим! Ой! Жома! Эй, жака де. Ачып койчу тур бирөө келди окшойт. Батыракасы бар. Ikırasın he. Ey Joma, belim orada turgusup koyçu. Ay ay ay. Joma, Joma. Avalı oysun bu. Ey göçül aytpadım bile polisiyaga gördün koydu bu men buna. Vaktim bol atav emne. Oh, bolç turgus. Ay. Ay, dutpaysın mı? Kant turgusam. Şunçalı qorotaq e mine. E kisine mine qıymıldap turdam da zaryadka, maryadka mine iyilip, çoyulup degende. Demine belin qırsılat bireyim mi? Qanıp. Dayasın mı? Bir, iki, üç. Это бул живой эле бул жашайбы? Ооба. Давлениясы көтөрүлүп, сознаниясын жоготуп тур. Резкий движение кылган эмес белеңиз? Эмне? А, жок, жок, кылган эмес. Кылган эмеспиз, кылган эмес. Анда азыр мен дары, анан массаж берем. Ошону алгыла макулбу? А сизге болсо 2-3 күндүк постельный режим керек. Какта постельный режим? Азыр балдар мектепке жөнөтөм. Анан жумушка барам. Сизге турганга болбойт. Ухучение болуп кетиши мүмкүн. Ухучение. Жома. Бир суранычым бар. Акыркы сураныч болбосо эле болду. Чамаданга отурбаңыз. Жома. Азыр балдардын курсагын тогузуп туруп, мектепке жеткирип койчу. Макул. Салонду ким карайт? Аз Дианага чалам. Карап койсун дейм да. Давай мен эле барып өзүм лично карап коем. Ой, сен иштериң бар да. Эми менин иштерим вот сен үчүн күтө турат. Мен тем более любой ишти профессионально кылам, анан салонду деле профессионально карап берем. Кайратасың. Профессионально кырсылдатпадың. Ой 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 ой. Сен өзүң. Алло, Диан, мен. Абай, кеч келе чала бересиңби? Кеч эле түшүнгөн жоксуңбу? Эми сүйлөшүп алалычы нормально. Сөздөр бар эле. Абай, болду. Мен бактылуумун. Чалбачы, пожалуйста. Мен бактылуу эмес, бирок. Диана дейм, угуп турсаң эми сүйлөшүп алалычы нормально. Жаңы эле айтпадыңбы чалба деп? Диана дейм. Абай, хватит, а? Запарил уже. Болду, чалба деп эдимби? Бул Дианабы? Да. Бул мен, Макс, Макс. Ага, Макс. Не в то время чалып алдым окшойт, э? Жок, тиги просто незнакомый номер менен чалып атып жеңгетип ачкан. А, номерин берсең мен сүйлөшүп коем. Рахмат. Мен уже тиги блокко киргизип салгам. Ну, если что, мага айтсаң мен сүйлөшүп коем да. Ладно. Бүгүн кечинде тамактанганы барып келбейлиби? Жок, тиги жумуштан кеч чыгам, анан баламды караш керек. Анда балаңды да алып ал да, чогуу барып тамактанып келебиз.
Рахмат. Ну, давай как-нибудь башка күнү, э? Макул анда башка күнү болсо, бирок сөзсүз, э? Ага. Макул. Мека. Көз башка жакта жашап турбайлыбы? Неге? Эми просто эки эркектин башы бир квартирада кайнабайт го дейм. Кайсы эки эркек? Сен апаңды айтып отурмун. А экинчисичи? Мека. Тамыр. Жан. Эч жака барбай эле койлучу. Тим более азыр маамда ушундай проблемалар болуп атса, кантип кетип калабыз? Sen ondan göre hazır zalga varıp, mağamdan geçirim sorap koy. Ben geçirim sorarım gerek be. Sen geç özün duktun mu ne degeninde? Sen apamız ile uktun mu ne degenin? Kanday bolsa da al menim mamam. Barıp geçirim sorap koy. Не көрө атасыз апа? Телевизор. А жок, чын адам телевизор экен, эме? Анда эмне сурайсың? Апа. Көчөк кылганым үчүн кечирип коесуз мени? Акчаң төбөлүп калды уже. Жок, кеп андан эмес. Просто сиз не так эле проблемаларыңыз болуп атат. Анан мен дагы сизди лишний раз нерв кылбай жардам берейин деп чечким. Эмне жардам бере аласың? Жана калган 5000 сом мененби? Сен канча иштесең дагы жашоодо ал акчаларды таба албайсың баарыбир. Мам, эмне болуп атасыз? Адиле жакшы ой менен эле сизден кечирим сурабадыбы? Эми күйөөң сөз көтөрө албаса мен эмне кылайын? Сиз деле? Деги ушул күнгө чейин Адилетке бир жакшы сөз айттыңызбы сиз? Эркек болгондон кийин мындай бир мындай бир мужественныйраак болсо болбойбу? Мам, азыр могу ситуацияда сиз туура эмес сүйлөп атасыз. Мамаң күнөөлүү да. Мамаң сени тигил чоңойткон эмес, сени өстүргөн эмес, сага квартира алып берген эмес. Мам, ушул квартираны мага айтпаңызчы. Бир нерсе болсо эле квартира дей бересиз. Анда алып бербей эле коюп белеңиз. Адилет менен деле общагада жашай бермекмин мен. Ой, хоть азыр барып жашагыла. А мен и так эле жалгыз жашап көнүп алганмын. А менчи? А сен? Сен дайыма момундай проблемаларды гана алып келесиң мага. Адилет жүрчү. Башка жакта эле жашайлычы. Все, чечтим. Өзүм эле
YouTube видеолору эң ылайыксыз учурда токтоп кала. Ылдамдык сизди канааттандырбай жатабы? Биз интернет ылдамдыгын жогорулаттык. Видеолорду күчтүү интернет менен көрүңүз. Үй бүлөңүз менен үзгүлтүксүз баарлашыңыз. Билайндын жогорку ылдамдыктагы 4G интернетин колдонуңуз. Так. Кыздар, шымганды кийгиле. Ата, биз шым кийбейбиз. Анан эмне кийесиңер? Юбка. А, юбка, юбка, юбка. Так. Кухняда юбка болмок беле. Так, юбка, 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 юбка. Кана юбка, кана юбка, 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 юбка. Мен кий юбканы. А бул канышаныкы. Канышаныкы? Хорошо. Так, мен юбканы кий. Апамкы. Апамдыкы бул. А сенки кайта? Жана эле айтпайт белең, мында эрде койгон турбай, да? Жакшы, мен анда буну кийтир, мен буну кий. Ата, кухняда түтүн чыгып атат. Түтүн? Эй, атаңар деген шеф болор да, азыр силерге мощный завтрак жасап берем. Ой-ё! Кыздар, эң башкасы эртең мененки завтрак. Давайте, жегиле. Так, муну болсо андайынан, андайынан. Майонез менен любой тамак залетит. Всё, давайте. Анда жолдон бир нерсе алып берейин, э? Э? Давайте. Давай, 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 давай. Так, баары бышып бүткөндөн кийин пюрени аласыңар да, момундай саласыңар пюрени. Көрдүңөрбү? Анан кийин тууралган, кесилген помидорду тизесиңер. Анан аккуратно. Марла, аккуратно. Куурулган уйдун мээсин алып туруп, могу жерге коесуңар. Ушул мээнин ордуна сен мээңди салыш керек болчу. Говяжьи мозги. Мен хотя бы мээм бар. Ким билет? Соус. Сен билбейсиңер. Танареца. Браво. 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 Кыздар, шаурма жегесиңерби? Жок. Окей. Супер хашанчанда. Жок. Анан эмне жегесиңер? Кыздар, прачка алдым. Моуну жебесиңер, таяк жейсиңер. Ме. Дагы бир жакшы жаңылык. Өзүңөр билесиңер, бир жумадан бери биз су-шеф жок иштеп атабыз. Ошондуктан мен бүгүн өзүмө жардамчы тандаймын силердин араңардан. Кимде ким мыкты иштесе, мына ошону тандайм. Түшүнүптүбү? Вперед. Баса абай, жаңы эле шеф айтпадыбы? Бир өңөрдө су-шеф кылам депчи. Сен жөнүндө даже ойлонгон жок да. Ийгилик. Атабызды айтып койдуң беле? Ооба, айткам. Ким ай? Апе! Ой, кел атабызды айтып коймойт белең. Жакшы. Кичине үйбүйдү жыйнап туруп айтып белең. Кандайсыз да? Кел агай, киргиле, киргиле. Кир, кир. Кир. Силерге сюрприз кылайын дегенбиз, атай. Оо, сюрпризиң турайын, айтып койсоң болот эле да. Балдарым, эмне ичесиңер? Кофе, какао? Деген бизде жок. Бизде натуральный чай бар. Кел. Өткүлө силер менен куйуп берейин. Келиңиз ата, сөтө бериңиз. Күчүп түргүлө. Ой, ой, коноксуңар силер, өткүлөчү. Ата, жүрүңүз, мен келе куйуп коет азыр чай. Отура бериңиз бе. Ай, мейли. Я, бисмилла. Келгиле. Хомин. Биз келдик, бала келбес. Хомин. Алгыла. Моу каймак
Аттан алгыла. Бул деген натуральный. Жана силердин магазиндерде сатылган химикат эмес булчу. Бизде бардыгы натуральный. Алгыла. Чайдан кой кызым. Инсулттарыңыз кандай атабыз? Жакшы, жакшы жүрүп атабыз. Эмне болуп келип калдыңар? Ошондон сөйлөгүлө. Тиги эме? Эмет, Меканын каникул башталбады. Анан сизге ошо эс алууга келбедикпи? Мен ойлоп атпаймынбы тиги таксиңердин ДПС иштебей калып ушака жапып келген экен депчи. ДПС ата. Иә, ДПС. Иә, ДПС. А жакшы болгон экен да каникулга келсеңер анда. Кадырдын таза аба эс алуу борборуна куш келипсиздер. Алгыла. Ал кызым сен дагы чайдан ичесиң кызык. Осы самордун чайы жакшы. Эс алууңуз кандай өзүңүздүкү? Жакшы, жакшы. Жүрөбүз Кудайдан. Нарынжай. Мен азыр тигил банктарды караштырып аттым эле да, тигил процентин азыраак бергенчи. Азыр мен сизге бир номер берем. Ошого чалып, менден чалып атам деп айтсаңыз, сизге процентин төмөн кылып эле берет. Хорошо. Султан Сагыныч, сиз болбосоңуз мен кантип элем? Нарынжайке, экөөбүз канча жылдан бери иштешип келе жатабыз. Мейлиңиз. Шеф профессионалсызга? Мени билесиң да. Эмне клиенттер батыл алып кетиштиби? Ооба да. Мындай бааны көргөндө любой талап кетет го. Нашкасын өрүп кетишкен. Бул сага. Мага көп эмеспи шеф? Калган товарларды сатсаң мындан да көп аласың. Все, все, шеф. Калганын уже сатты дей бериңиз. Давай, давай иште. Так. Бүгүн силерге шеф менмин. Мен башкармамын. Силер кантип иштейсиңер, эмне кылып иштейсиңер, кандай иштейсиңер, ошонун баарын менден сурагыла, мен силерге айтып берип турам. Шеф ооруп калдыбы? Мен сага жаңы эле айтпадымбы, мына мен шефмин деп. Анда точно ооруп калыптыр. Аз сен челюстиң ооруп калбасын, же бөйрө төрүң ооруп калбасын. Абайласаңчы. Диана, касса нормально элеби касса? Жаңы эле биринчи клиент келеди. Алес, алес. Биринчи клиенттен кийин акчаны санап айт. Жөн эле пачин-пачин деп коет, э? Ай, чоң кыз, сенин эмне формаң жок? Биз дайыма эле ушундай келебиз. Мына бул жакта бар. Молодец, молодец. Законный порядок. Молодец. Тырмакты ким алчу эле? Маникюрбу же педикюрбу? Маникюрдуу мага, педикюрдуу болсо? Жок, мага азыр клиент келет. Андан кийин, э? Жакпадына. Так. Эмне? Ал деген лак для волос. Все, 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 эстедим, эстедим, эстедим. Чачты катытат, чач катып калат, мен катуу болом, анан ошондо эмне болот? Катып калам, э? Базар жок. Эң башкысы, муну көзүн абайлаш керек. Ай, ай көзүм, ай көзүм. Ай, ах көзүм, ай, ах көзүм. Ах, ай, ах, ай. Грипамед Ангри вируска жана сезгенүүгө каршы касиетке ээ болуп, ОРВИ жана сасык тумоо белгилерин четтетет. Грипамед Ангри вируска каршы кош сокку. Чын эле тынч экен э бул жер. Ооба. Биринчи апам менен келген бул жак. Жакты мага айым. Кооз экен. Анан еще эч ким отвлекать айтып кетсе. Алло. О, Адилетто, кандайсың? Санжар, кандай? Жакшысың? Жакшы. Бош элесиңби? Айылда болчумун, эмне кетти эле? Айылдан шаарга чейин канча саат жетесиң? Машина менен жетет, бир саат да. Шаарга уруп келчи, адип. Бир рекламный ролик тартыш керек болот. Рекламный ролик болсо, жөн эле койбойлубу? Адип, оңой эле нерсе го. Так же площадкага чыгып, закончили, начали, свет, камера, мотор деп койду, ёлки-палки. Акчасын сразу төлөп берет. Жо, башка бирөөнү эле аласың го дейм.
Мен тарта албайм. Э, адик. Барлы нормальный о. Мурункусунда тарта албайм, тарта албайм деген нормальный бомба кылып жатсың го, ёлки. Э, адик. Мүмкүн сен актёр эмессиң. Мүмкүн режиссёрсуң. Кайга барыш керек? О, вот это другое дело, понимаешь. Судья кесем, судьяга. Хорошо. Жүрүп кеттик. Жаңы эле келдик го, бат эле кетип калабыз. Шаардан бир съемка чыгып атат, заказ. Заказ? Сен баягыда, братан, тортту кулаттың, бүгүн полканы кулаттың. Кийинкиде келатканда эртерээк айтып койсоң, биз могул жака төшөк салып коелу э. Эй! Эмкиде ушул жака сен салып койбойюн эй. Как раз бир нерсе кулаганда вот сени не жалко. Жома, чын эле абалебайсыңбы? О, сындырганын баарын жакага өзүң айтасың. Так сказать, шефке. Э, вот сени лично вот мен кетирем, уктуң го, эртең кетесиң сени. Кетпей калдым го. Эмнеге э? Сенин атың ким эле? Жома, эмне? Мени жумушка жаркынай алган, мени жумуштан жаркынай эле кетирип алат. А сени Жома тааныбайт экенин кечирип кой. Жаркынай элеби э? Жаркынай эле. Жаркынай элеби? Жаркынай эле. Жаркынай эле. Все бүттү, чечилди анда, чечилди. Вот эртең могул жерде сенин бутуң болбойт, уктуңбу? Рухуң да болбойт, духуң да болбойт, бутуң да болбойт. Оокаттарын чогулта бер. Хотя сен оокаттарың деле жок го, туурабы? Алды тилтеген бир формаң, спортивкаң, анан алдыга недовольный рожаң бар экен, ошонун баарын чогулта бер, уктуңбу? Жок, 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 жок. Бул жумуштан эртең кетет, эртең байрамдайбыз, азыр эмес, жөнөгө калайы. Аябай күлкүнчтүү. Жана биякта иштейби? Ооба, мен. Жана саламатсызбы? Сизге жиберейин дедим. Рахмат. Подкалушник жыттанат го, я? Жүнчү, анда эмес. Жаңы подкалушник бе? Жома, ишиңди бүтүрчү. Ну ладно. Алло? Алло. Мен жөнөткөн гүлдү алдыңбы? Ооба, алдым. Рахмат, аябай сонун экен. Атайын саңа окшоштуруп алдым да. Анда бүгүн жолукпайлыбы? Блин, чын болбой калат го. Жумушуң көп. Еще жумушта ЧП болуп кетти. Макул анда. Ай! Ох, ё-моё! Фрикасе заказ түшүп тур. Ким жасайт? Мен жасайм. Неге сен жасайсың? Эй, мен фрикасенин 5 түрүн билем. Эй, мен балам аты фрикасе. Эй, токтот булар. Экөө экен. Жасай бергиле бирден. Пиштырыш керек да. Бул уйдун аты Кармелита. Неге? Бул жана Кармелита деген сериал башталганда туурган да. Анан анын үстүнө бизди кармитетип атпайбы? Көз сүтүн сабап алгандан кийин малга чөп бергенди унутпаш керек. Мон. Берип көрчү бир. Менби? Ооба, сен мен бер. Бер. Үстүнө сал, үстүнө. Сал.
Korkma. Ay bu canavarlardan en ele coğuşu huy oladı. Hay bırak canağı yeşiğin açılıp kala durgan bolsa. Marafonski bek duvasta ettiğin bunu. Da, bir salat. Bu firminin salatım, точно жагат. Заказ да. Кел кызым. Сен маяк отурып, алдыга алчаңды жеп, макулбу? А сиз чи? Мен барып тамак жасап келе калайын. Жок ата мен эле кылам. Отура бер дейм, отур. Сен андан көрө алчадан же, телефонуңду кула, телевизор көр. Мен сага азыр фирменный тамагым жасап берем. Моу салатты. Кимге жасадың? А, мен жасадым, шеф. Анда өзің жеген ушул салатты. А, эмне болуп кетти? Алда чеп чыкты сага. Эмнеге кийгизген? Чач түшпөсүн деп. А, мына бир эки чач салатты эмне кылып жүрөт? Шеф, бул чач кара болуп турбайбы? Мен чачым сары да. Сен эмне? Клиенттерді күнөлеп атасың ба? Тез арада жаңа салат жасағын. А, моур екі салаттың басын өз чөнтөгің менен төлөйсің. Апа, мен бүгін 5 алдым. А мен 2-5 алдым. Мен дағы 5 алдым. Ой, 5 литр бензин үшін 500 сом алдым. Кассадан. Эй, кыздарым менен. Азаматсыңар. Неме, кийимиңерди чечип келгиле, макулбу? Алмаштырыла. Мен деле азаматмын. Жума. Жумуш кантип атат? Жакшы. Аябай жакшы. Салоныңды өркүндөтүп атам. Бирок жанагы Майрамбек дегенди жоготуш керек. Уолтөтүш керек. Неге? Так, кызым. Ал деген витринаны сындырып салбадыбы? Майрамбек пе? Ооба, сындырып салды. Талкалап бүтүп барын бүлдүрүп. Аныкы эмес да, аныкы эмес да. Эртең өзүм барып чечейин анда. Жок, жок, жөн эле кой. Аяк чечилген. Решено, сен деген эс алышың керек. Сен белиң ооруп атат. Постельный режим дегендей. Ага таптакыр кылып атыр болбо. Салонду мына мага эле берип кой, мына жүгүн мен көтөрүп атпаймынбы? Ишенбесең Дианага, анан жана кыздарга чалып сурап көр. Мен кандай иштеп атканым айтып беришет. Макул. Не болду, белиң нормально элеби? Ооруп атат. Кысылат бир эми. Могу жерде Адилет 7 жашта. Мынтип калп эле кыйын болгону менен туалетке баргандан коркчу да. Ана фонарик сатып берип койгон буга. А, бул жерде болсо мына биринчи класска барганда жанагы жаңы жыл болот эмеспи, елка кышкы. Ошондо тиги эмне эле могу? Зоран кызы. Зорро болом деп кыйнап ыйлагандан бир мындай фирменный кымбат көзүнө күрткөн бар болчу. Ошону кийсип карабайсың, маска кылып анан плаж кылып тигип берип, тигип берип алып келгем да. Могу жерде тиги Адилет ока апасы менен Бишкекке театрга барышка. Ошондон чыгып түшүптүр. Ооба, ошол күндү мага айтып жаткан болчу. Ошондон кийин артист болом деп чыкпадыбы? Бизди болбосо жети атабызда артист жок да. А, мына могу апасы ока кичинекейинде. Адилет апам окшош экен э көбүрөөк. Анан мага окшош болгондо сен тийбей коймоксуң да. Эмне кылып атасыңар? Келдиңби? Биз эме сенин кичинекей кезиңдеги сүрөттөрдү көрүп атканбыз. Ата айтпадың бир ал сүрөттөрдү көрсөтпөгүлө деп. Апай, мен каяктан? Мен таап алыптыр аны. Айтып койчу. Ооба. Ата, сиз бир нерсени билбейсиз да? Эмнени? Мээрим такыр калып айткан билбейт да. Кармалып калдык жата э. Жүргүлө, тамак бышып калды. Тамак ичеле ооба. Жүр.
sen uvalde etim dedim bile ya. Uvalde etken buna. Onda yol oldu. Mayran Bek. Sen cinget edin. Sen cinget edinin için... Ay. Men... Joma... Men Joma deyin dolbağa de. Men Joma... Joma şeftin ayalı. Joma ya. Men Jarkınay... Seni... Cumhurstan... Rasmi türde... Cumhurstan uvold ettim. Cumhur... Uvold ettim. Mes getirdim he. Getirdim. Buna benim oğlum. Все. Gerekli dokument. Benim zayliğine deyince az gerekti. Bizdin üy bülödü, ar birimizdin jeke tandoğuz bar. Biriviz çalonu göğürüp kalayız. Biriviz internet koldonuğunu. Alemi birivizge bardığı gerek. Билайндын жаңы бирге тарифтери менен ар ким жеке өзүнө ылайык келген нерсени тандай алат. Бирге жалпы үй бүлө үчүн тарифтер. Ошондон кийин анан бул төшөккө кое бербей алган. Ата ошону айтпайбысың? Эсеге болбойт. Эй, тамактан алгыла муздап калат. Менин фирминийим кандай болуп тур? Аябай сонун болуп тур. Ага. Шаарда жумуштарым көбөйүп атат меники. Кайра кетебиз го. Мен да стажировкам башталат жакында. Шаарга барыш керек. Бирок жакын эле экен го. Бир четинен барып келип деле турсак болот да. Ошон билет айттыбы? Sarga yakın ele de bir yakın hemen. Koyulup gittim diye benim hesabı çözeyim açıl elek çatı öyle gayrı zavulup bana. Ben koşuna verin ne deyip bankrat bol kalktırız da. Algıla tamaktan algıla. Tak. Ben bugün bağırın ardın. Kanday iştegenin erdi. Gördüm. Emi Жыйынтык келчү мезгил келди. Мен көп көрөмүн. Бирок бүгүнкү иш деген боюнча бир чечимге келип, ошондуктан биздин жаңы су-шеф бул Каныбек. Бүгүндөн баштап Каныбектин сөзү мен айткан сөздөй болот. Алло. Элс, брат, кайяктасың? Эй, покерде отурам да. Ой. Аз барам. А, давай кел. Туруп турай. Кача школьницада эле алданып калды деп кой. Албат эле алданып калды экен да, килте эне жолгон мен. Ошондон кийин бизге толтура акча кайтып калды. Аз бакшы издеп жүрөт сен ал. Акын кимдисин? Анарочка Бекбалиевна. Жакында короче байыбыз. Сен ошондой акчаны көрдүң беле? Ай, көрүлексиң да. Короче, бизде болот ошондой акча жакында. Эх, эх. Ал ме. Диана. Диана. Эмне келип алдың? Кошунан барын угутосуң азыр. Диана, мен сушеф болуп алдым. Не дейсиң? Сушеф болбой алдым мен, ошого кетип алдым. А мен эмне кылайын? Ошого кетип койчу Диана. Абай, сен кечирим сураган келсең, хотя бы ичпей келбейсиң бе? Пожалуйста, Диана, кетип койчу мен. Болду, кыздар эмне кылбайбыз, сөзгө эмес. Келбей бекам. Диана, Диана. Сериалыбыз аябай жагып атабы. Анда биздин каналыбызга катталганды унутпаңыз. Бир ТВ.
дал ошака подписаться деген жерине катталасыз, астына комментарийлерди таштайсыз. Сөзсүз ой пикириңизди калтырыңыз. Анткени биз актерлор жана бардык топ жан талашып ошол комментарийди окуйбуз. Силерден келген пикирлер бизге өтө маанилүү.